Так, ассалому алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, кутман кушак күнүңүздөр менен. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн 19 число, 6 ай, 2022 жыл, Москва убактысы боюнча түшкү 2 болду. Биз кезектеги фитобочкадабыз. Мындай айтканда, ден соолук чыңдоо борборундабыз, туугандар. Бизге көңүл буруп, кунт коюп угуп туруңуздар. Акебиз бир сыйра кызматы боюнча тааныштырсын, адрес боюнча айтсын. Кошумча бул жерде Али Хербтин дагы товарлары бар, туугандар. Сиздер издеген товарлар. Табигый чөп дарылардан жасалган дары дармектер десек болот. Ассалому алейкум. Келиңиз, бир сыйра өзүңүздү тааныштырып, кызмат боюнча айтып берсеңиз болот. Биздин атыбыз Тынычбек Мадалиев, Тынычбек Рахманалиевич. Чоң Алайдан болобуз биз. Бул фитобочканы ачкан тарыхын баштайлы. Биринчи Медведково метросун ачканбыз 2019-жылы. Алгачкы, кыргыздардын арасында алгачкы болуп биз ачканбыз. Азыр ВДНХда, анан шоссе Энтузиастта эки местобузда иштеп атабыз. Убакыттан пайдаланып, дагы кыргыз боордошторума рахмат, анткени келип бизди колдоп, жакшы иштерге кылганга мүмкүнчүлүк түзүп атат. Баарыңыздарга рахмат. Эми азыр бул жакты түшүндүрүп көрсөтүп берейин. Бир тааныштырып өтөлү, туугандар. Анда бул жерден баштайлы дагы, биринчи Алихеб компаниясынын товарларынан баштайлы. Бул жерде печаттары менен Али таксырдын товарлары натуральный. Бизден алсаңыздар болот фитобочкадан, анткени биз ал таксыр менен келишимибиз бар, жакындыгыбыз бар, доспуз. Биринчи текени Москвага биз алып келгенбиз, эч ким биле элек эле да. Ошол себептен бизден алсаңыздар ишеничтүү, анткени оригиналын бизден тапсаңыздар болот. Фитобочка боюнча тааныштыра турган болсоңуздар, келиңиздер, анткени суу өтүп аткан болсо, денеңиздерге туздар туруп калган болсо далдыңыздарга, анткени ден соолуктун алдын алыш үчүн бизге келсеңиздер болот. Бул жакта азыр биз кире албайбыз, анткени бул жакта аялдар кызмат көрсөтүп атат, аялдар бар азыр. Бул жакта аялдар фитобочка, пленкага ороп жана мындай дары дармектерди сыйпап, пленкага ороп жаткыруу, анан кийин душтан кийин массаж кылып берет. Ушундай эркектерге кылган кызматындай эле кызмат кылат, аял киши карайт биз жак. Семьялуулар келсеңиздер болот, келинчегиңизди бул жака киргизип, өзүңүз бул жака эс алсаңыз болот. Жүрүңүздөр. Бул жакта бизде эркектердин комнатасы. Бул жакта фитобочканын эң жакшыларын койгонбуз, анткени бул жерде чала жатып алып пар этет. Банядан эмне айырмасы? Бул баняда пар бийикке, жогоруга көтөрүлөт да, аба жетпей калат сизге. А бул жерде болсо башыңыз сыртта болуп, балдар чай берип турат, терилерин ачып турат, жүдөбөйсүз. Бул жерде 20 мүнөт өтөсүз, отурасыз, анткени бул көп жака пайда. Буттарыңыз какшаса, буттарыңыз жылыбай жүргөн болсо, ушул жерге келсеңиз, өтө пайда болот. Мындай балдар кызмат кылышат. Анан бул чыккандан кийин өзүнүн средстволору бар, анан сээп, андан суу менен тууп тазаланып, ар бир адамдан кийин тазаланып, анан средстволор себилип, ушул сыяктуулар тазаланып, андан кийин суу бар мындай, мисалы үчүн азыр көрсөтүп коелу. Э, ал сепкенден кийин бул суу менен полный тазалап, жууп, анан кийин кийинки адамды отургузабыз. Тазалык биринчи орунда, анткени тазалык ыймандын жарымы дейт го. Анан бул жактан терлеп чыгасыз. Аябай терлеп чыкканыңыздан кийин мына жигиттердей оронуп жатасыздар. Буга чейин пленка болот мунун үстүндө. Черный тмин, бал чөптөрдүн аралашмасынан өзү жасаган средство бар, жанагындай смесь бар. Ошо суу өткөн жерлерге сыйпап, анан дагы башка жака да сыйпайсыз, простатит болгон жака. Пленкага ороп, 20 мүнөт дымдайбыз ушул жерде. Балдын пайдасын билесиздер, анткени Куран маанисинде адамдар үчүн шифа деп айтылган. Анан черный тминдин дагы пайдасы билесиздер, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, өлүмдөн башканын баарына шифа депчи. Ошол сыйпалат, пленкага ороп, 20 мүнөт дымдайбыз. Бул жакта аябай тердейсиз. Анан кошумча айта кетүүчү нерсе, спортсмендерге дагы, бойго түшөйүн деген, весогонка кылам деген спортсмендер боло аткан болсо, келип ушул жерге жеңил гана вес кууп кетсеңиздер болот, анткени бизге белгилүү мушкерлер бар. Мисалы, Тилек Машраф келип весин кууп, бойго түшүп, жеңишке жетти. Анан жанагы сөз уланталы. Бул жактан душтан кийин чыккандан кийин столдун үстүнө пленка. Бул жакта душтан кийин чыккандан кийин бул жерге жаткызып, сиздерди эркек бала башыңыздардан бутуңузга чейин массаж кылып берет. Массаж ден соолукту алдын алыш үчүн өтө бир пайдалуу нерселердин бири да. Ошо баарыңыздар келиңиздер, сиздерди күтөбүз. Биздин адресибиз биринчи местабыз ВДНХда, Бориса Галушкина 10до, номери 8926 088 73 07. А бул жердеги жаңы местабыз Шоссе Энтузиаст метросунда, проспект Буденного, 39, корпус үчүнчү үй. Анан номер телефону 8985 666 73 07. Ар бириңиздер өзүңүздүн ден соолугуңуздарды караңыздар, анткени ден соолук өтө кымбат. Эркектер өзүңө убакыт карап, убакыт бөлүп, ден соолугун карай турган болсо, анткени анын үй бүлөсү бекем, тынч жана жакшылыкта жашайт экен. Ошон үчүн биз биринчи ачканда «Күчтүү эркек, бекем үй бүлө» деп ачканбыз. Баарыңыздарды күтөбүз, боордоштор. Баарыңыздарга Алла Таала жакшылыктарды насип кылсын, ден соолуктарыңыздар чың болсун. Мекенибизге баарыбыз өнүккөн, өскөн мамлекетке барып, ошол жерде жакшы кызмат кылганга баарыбызга Алла Таала мүмкүнчүлүк берсин. Ассаламу алейкум рахматулла. Рахмат, Алла ыраазы болсун акебизге, ийгилик. Дайым ушинтип кыргыз бир туугандарга кызматыңызды көрсөтүп жүрө бериң. Так, бир сыйра азыр ушул процессти алып аткан туугандардан да комментарий алайлычы азыр. Тууган, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ден соолук жакшыбы? Шүгүр, жакшы, рахмат. Өзүңүздөр кандайсыз? Бекемдейин деп келдиңиз. Ооба, бүгүн биринчи жолу келдик. Инстаграм баракчасынан көрүп калып, бир көрүп келейик деп, ошону ден соолукту чындайлы деп, карайлы деп келдик ошол. Жакшы, Алла ыраазы болсун, рахмат. Мынакей, азыр фитобочкадан чыгып, балды сүйкөп, черный тминди сүйкөп жаткан туугандарыбыз жатат бул жерде. Жигиттер, кандайсыңар энди? Жакшыбы? Иштериңер жакшыбы? Кандай болуп атат? Кудайга шүгүр, сонун болуп атат. Көптөн бери келе белеңиз? Жок, биринчи жолу. Биринчи жолу. Ооба. Жакшы, эс алуу сонун болуп атат? Ооба, Кудайга шүгүр, сонун болуп атат. Ийгилик, Алла ыраазы болсун. Бул жерде бул тууганыбыз кызматта, чай берип турат, балды сүйкөп жаткырып, ар жак бери жагын. А, тууган, Алла ыраазы болсун, ийгилик ишиңиздерге, жакшы эс алыңыздар демекчибиз. Туугандар, көрдүңүздөр, уктуңуздар, адрес боюнча келе бересиздер. Телефон номерлер экранда турат, чалып, запись болуп келгенди унутпаңыздар. Бизден ыраазы болосуздар, туугандар. Биздин номерди издей тургандар болсо, ар бир видеонун аягынан тапсаңыздар болот. Али Хербтин, туугандар, могу жерде «Теке» деген дарысын колдонуп көрүңүздөр, текедей секиртет бул. Мына ушундай, туугандар, группаларга бөлүшүп коюңуздар. Бизден ыраазы болуңуздар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.